президент садыр жапаров жамааттык коопсуздук келишим уюмунун башкы катчысы станислав засты кабыл алды жолугушуунун жүрүшүндө регионалдык коопсуздукту жана туруктуулукту тұрық камсыз кылуу ошондой эле уюмдун алкагындагы өз ара аракеттенүү маселелери боюнча пикир алмашуу болду бул жылы жамааттык коопсуздук келишимине кол коюлгандыгынын 30 жылдыгы жана жккунун түзүлгөндүгүнүн 20 жылдыгы менен белгиленип жатканын айтып мамлекет башчысы уюмдун мааракелик жылына жккуга мүчө мамлекет тажикстандын жакындагы мыйзамсыз жана деструктивдүү аракеттери көлөкө түшүргөнүн өкүнүч менен белгиледи садыр жапаров жккунун башкы катчысы станислав зайска тажикстандын кыргызстанга каршы куралдуу агрессиясы анын натыйжасында жай тургундардын жана аскер кызматкерлеринин өлүмү ошондой эле баткен облусундагы жарандык жана социалдык инфраструктуранын эбегейсиз кыйрашы тууралуу кеңири айтып берди жккунун башкы катчысы станислав зайс өз кезегинде кыргыз тажик мамлекеттик чек арасындагы соңку кайгылуу окуяларга байланыштуу көңүл айтты уюм бул кризистик кырдаалды жөнгө салууга көмөк көрсөтүүгө даяр экенин билдирди